Бишкек шаарынын аймагындагы орто мектептердеги карантиндин мөөнөтү 28-декабрга чейин узартылды. Бул сасык тумоо менен ооруган окуучулардын саны көп болуп жатканына байланыштуу экенин 22-декабрда Билим берүү министрлигинен билдиришти. Буга чейин өлкөнүн аймагындагы бардык мектептер 15-декабрдан тарта 24-үнө чейин аралыктан окутуу жүргүзүп башташкан. Ал эми башка аймактардагы окутуунун формасы ошол жердеги эпидемиологиялык абалга жараша кабыл алынат. Бул ирет окуучулардын кышкы эс алуусу 30-декабрда башталат. Ошону менен окуучулар мектепке 2023-жылдын 11-январында барышат.